Кутман күн менин катталуучуларым. Бүгүн мен сиздер менен чын жүрөктөн сүйлөшүп, суроолоруңуздарга жооп берейин деп чыктым. Кээ суроо беришиңиздер мүмкүн. Алтай дары чөптөрү менен кандай байланышып калгансыз деп. Мен 82-жылы Жалал Абадта медучилищасын бүтүп, 86-жылы турмушка чыгып, кызым боюмдарында бөйрөгүм катуу ооруп, температура менен Оштогу текстилдин больницасына 5-поликлиникада иштечүмүн. Келип жатып калдым. Биологум 3000 болуп. Дарыланып чыктым, жылдар өттү. Ар жылы 2 жолудан больницага жатып дарыланып жүрчү болдум. Диагнозум хронический пиелонефрит, цистит деп коюшту. Жылдар өтүп, эл катары Россиянын Иркутский шаарына барып калдым. Барып бир супермаркетке кирсем, алтайский травы деп бир аял киши сатып отуруптур. Бул дары чөптөрдү көргөндө эле мен сүйүп калдым. Сразу эле бөйрөктүкүн алып ичип баштадым. 1-2 апта ичкенден кийин эле бөйрөгүм оорубай, бирөө колу менен эле тазалап койгондой болуп эле жеңил болуп, жакшы болуп калдым. Эмне үчүн мындай экен деп суроо берип өзүмө таң калдым. Бир күнү Елена Малышеванын передачасы болуп атыптыр, бөйрөк оорулары боюнча. Ошондо айтып атыптыр. Бөйрөк ооруган адамдар брусниканын жалбырагынын тундурмасын ичсеңиз, бөйрөгүн аябай жакшы тазалайт. Дарылангандан кийин ушул дары чөптү ичип жүрсөңүз, бир жолу жакшы болуп каласыңар деген передачасын көрүп калдым. Ошондон кийин ушул дары чөптөрдү сүйүп калдым. Кыргызстандыктарга 10 жылдан бери алып келип, Кара суунун базарында сатып жүрдүм. Азыр онлайн сатам. Урматтуу кыргызстандыктар, ооруну дарылагандан көрө алдын алганыңыз оң. Алтай дары чөптөрүн алып ичип, бактылуу, бакубат жашаңыз демекмин.